Талас облусунан Талас курама командасы. Талас, бул бренд дейт. Кумарым канбай, ай, Таластан. Балда, колуңдагы эмне? Колумдагыбы? Колумдагы чалап. Абу Кадыр байке. Эй, эй! Просто ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Баса, жигиттер, нарыраак туруп алчы. Өткөндө, былтыр, бергечи, былтыр экөөң Ошко кетпедиң беле? Тим эле таш куурдак жейбиз, таш куурдак жейбиз деп. Ой, бардык. Анан? Жедик. Анан? Курдагын эмес эле, ташын жеп келдик барып. Эле дамбы экен. Сюрприз! Эки эсе көп интернет. Переходи на О тарифтеринде. Сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар. Көбүрөөк баарлашуу. Көбүрөөк көрүү. Көбүрөөк ырахаттануу. Жазды О мобилдик оператор менен тосуп ал. Алып жейбизчи. Кайсы алып жейбиз, кайсы алып жейбиз? Кайсы алып жейбиз, кайсы алып жейбиз? Кайсы алып жейбизчи? Кайсы, кайсы алып жейбиз, кайсы алып жейбиз? Кайсы? Жамгыр чыйып атыр. Не болуптур, эмне болуптур? Айзада жамгыр чыйып алып жебиз үйлөнүптүр. Я. Э, жок, ме, ал үйлөнбөйт. Ал күйөөгө тиет. О. Эй, машинеси барбы? Бар. Үйү барбы? Бар. Бизнеси барбы? Бар. Э, барбы? Болуш керек. Эй, жигиттер, жигиттер, стоп, стоп! Эй, жигиттер, калыңы канча экен, калыңы? Эми калыңын өзүбүз Таластан болуп аткандан канча деп ойлойбуз. Мисалы, фасолдун азыр бир килосы эле 150 сом болуп атат. А, 150 сом. Эми бир айтып көрчү, калыңы канча болушу мүмкүн? Так, азыр примерно. Көрчү, Примерно деген бир 3 тонна фасоль го дейм, э. Кой тур, эми алчы, толтурчу өпкөнү. Толду, толду, толду. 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 Көрчү. Айтайынбы? Айтчы. 20 гектар фасоль. Фасоль. Эми 20 гектар, эми ал деле примерно. Примерно, примерно. Примерно ушул сыяктуу да. А, баса, жездени көрдүңөрбү? Жок, көргөн жокмун. Жездени көрдүңөрбү? Мен жездени көрдүм. А, койчу, кандай экен, эй? Кандай экен, кандай О, экен? примерно. Мындай да. Примерно жездемдин колу ушундай да. Баатыр болгондо, баатырдын колу болгондо. Эй, ал колун элдин баардыгы эле көрүп, мен сурап атабыз. Ал мейли дейли, ал мейли тийиптир дейли. Ама Мээрим Жуманазар менен Айыппери Медетбек кыз эжем эмне болуп аткан? Болду, болду, болду. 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 Эмне болуп атасың? Ал эми олимпиада кор алтын алып келгенден кийин үйлөнөт. Туй, елки, үйлөнөт деп калам, күйөөгө тиет. Ооба, алтыны бар кызды ким эле алгысы келбесин, э? Ооба да. Буюрса, тиет. Сен өзүң тура эмесиң. Мына кершейбей, мына. Алдары көзөдөй болгон Кадыр. Өзү келип. Укпайм, өзү үй деп кой. Жарматов Кадыр, алдамчы, жоокур, мошенник, шүпшүк. Сен эмне Талас курама командасына 200 000 сом предлагать этип туруп, алдап качып кетесиң, я? Жоокур, мошенник, я? Тикток дейсиңерби? Э, Тикток балекетте эле иштеп атат. СУМдагы жигиттер VPN орнотуп берди мага. Короче, Эля дейсиңби сен? Эй, Эляга поздно уже, понимаешь? Эляга поздно, поздно, понимаешь? Эля мен убагында сүйүп, бартына кылыш керек болчу уже. Мен эч кандай күйөө бала эмесмин. Мен эч жака күйөө бала эмесмин. Короче, э, болду, чаппай, болду. Короче, мен азыр бойдокмун. Короче, эч жака күйөө бала эмесмин. Күйөө бала дейсиңерби? Э, үлкүлөр, щеголдор, кандайсыңар? Жакшы. Жакшыбы? Нормально элеби? Болду анда. Нургүл, эми экөөбүз мындай, мен сенден улуумун, сүйлөштүк го мындай, хотя ушундай сахнада сыйлап, кичине сиз деп койбойсуңбу? Эй, мен эч кимди сиз дебейм, эй, сиз деген эмесмин мен даже, эй, ишенбесең, могу Кадырдан сура. Туурабы, Каке? Ай, красавчик. Эме, эми бир сахнага чыгып атабыз, эми жакшынакай мындай бир костюм кийип келчи дедим эле го эми, Нуркул, эй. Э, каякта костюм? Мен тетип бассейнде сууга түшүп келатам мен. Ана. Кандай? Иә. Суу кандай экен, маке? Суу, суу. Аны да Кадырдан сурасаңар, суу кандай экенин жакшы билет. Эй, тамаша, тамаша! Кадыр, кош келипсиң Бишкекке. Бул жакта коноксуң дегендей, эгер анча мынча балдар тийишсе, мага айтып коесуңар, э? Жеме, Нуркул, сен мындай кичине мындай жесткийирээк тамашалай бердиң да. Жакшынакай эле болуп атат, муз болуп атат. Мен Нуркул байкени сыйлайм, тамак баалайм. Мен бул адамды өкүл ата коем деп жүрөм. Иә, өкүл ата дейби? Өкүл ата? Эй, үкөм, өкүл ата деген вообще кереги жок. Э, мына мен койдум го, эй, мына үйлөндүм, даже тойго келген жок. Кызды болдум, чалып да койгон жок. Той бердим, таптырбай кетти. Э, даже чалсам албайт, эй. Өкүл атаңар ким? Самат Эркинбеков да. Самат Эркинбеков угуп атат. Ошо уксун деп айтып атам да, аташкага жап чалып койбойсузбу? Нуркул, карачы, мына калыстар тобунда кандай сыйлуу кишилер отурат, э. Карачы. Эй, эй, тааныйм да, тааныйм да, мынакей баягы көк жигулин ырдаган Сайкал эже да. Ал кыз Сайкал. А бул эркек Сайкалбы? Жок. Нуркул, мынакей Улукбек Карпаев агабыз олтурат. Улукбек Карпаев агабыз олтурат. Карыбек уулу. Эй. Улукбек Караев агабыз отурат. Отурбай эле чыккан ал. Ой, отурат дейм. Эй, чыккан, допрос кылып кое бербедиби аны? Эй, калыстар тобунда отурат дейм. Аха, биякта да отурасызбы? Ассалому алейкум! Аябай отурганды жакшы көрөт экенсиз, бияка келип да отуруп алыптырсыз. Кош келипсиз. Анан карачы, мынакей таптатынакай болуп Гүлназ Чыныбек кызы эжебиз отурат. Гүлназ эже, саламатсызбы? Эй, таптатынакай деп сонун айттың да. Карачы, жапжаш көрүнөт, эй. Ким айтат муну 45те деп? Эме да, жанагы сен уктуңбу, негизи калыстар тобун боюнча мындай эсеп боюнча сегиз киши отуруш керек экен да. Ал жөнүндө уктум. Жана башталганда көрбөй калбадыңарбы, Манас Алыкулов келип отурганда бирөө батпай кетпедиби? Эки кишинин ордуна отуруп атпайбы бул. Манас аке, жайраак дем албасаң, шамал уруп атат, ооруп калам. Эй, жигиттер, силер да ооруп каласыңар, шамал уруп атат. Батыраак баштагыла, э, макулбу? Давайте, Талас, сила! Урматтуу достор, көрөбүз, Таластагы мал базарда иштеген байкебиз Бишкек шаарына алып келип жылкысын сатып аткан кези. Э, келе, брат, э, көрчү могу жылкыны, э, келчи, э, Таластан, э, любой немеле, кел, келе, келе, брат, көрчү, э, Таласта любой мындай байге, улак, жер улак, любой урган аты. Э, салам алейкум. Карачы, өтчү. Э, салам Э, алейкум. Карачы могу жылкыны. Салам алейкум. Алейкум. Жылкы сатасыңбы? О. Могу. Карагылачы, туугандары, көргүлөчү. Жылкың ат го, ат. Ат болбогондон эмне болуп турган сага? Карагылачы, мощный, өсүп баккам, өсүп, карачы. Келе, брат, 20 000 долларга сат. 20 000 долларга сат, сатпайм. Анан эмне алып келдиң муну? Мен бул жылкымды мактанга алып келдим. Биздин кийинки тамаша, элестетебиз, Таластагы диско клубтардын биринде болгон окуя. Мен охрана. Өтүп кетейинчи, байке. Чоңуз паспорт. Эми паспорт бербей эле өтүп атпайбы. Чоңуз паспорт дейм. Ой, эми өтө берейинчи эми, байке. Паспорт. Ой, блин, меч, меч. Ой, жинди. На. Фу, блин. Байке, мына мен паспорт. Сен өт, өтчү жөнү. Чоң рахмат. Оюндун соңунда Таласта мыкты көк бөрү талпынып чабат көптөрдү. Көңүлдү дагы ачууга көтөрүп келдик эми өпкөнү. Таластын алтын бешиги. Чоң рахмат.